Biz jurnalistler tobu bajычы Райымбек Матраимов системадан 100 миллион доллар уурдаганын деталдуу көрсөтүп, кайрдан кандай үй алгандан бери чыгарып бергенбиз. Кайрдан кандай соода борборун алгандан бери көрсөтүп бергенбиз. Эл аралык коомчулуктагы Матраимовду бажы системасынан 100 миллион доллар уурдаган чоң коррупционер деп таанып жатат. Ошол эле учурда биздин улуттук коопсуздук кызматы Матраимов 2 миллиард сом уурдаган, башка айтып кетканда 25 миллион доллар уурдаган, анын бардыгын биз мамлекетке кайтардык деп отчет берип атат. Бул таптакыр туура эмес. УКМК таап чыккан сумма, эгерде Матраимов уурдаган акча мына ушундай бир бүтүн нанга тете болсо, анча бөлүгү УКМК кайтарып аткан. Элдин бүтүн нанын тартып алып, кайра мына ушундай бир сындырым нанды кайтарып берип атат. Демек мындан ары дагы ушундай прецедент түзүлөт. Уурлар биз уурдасак, кайра бир күкүмүн берип койсок кутулат экенбиз деп. Ал кайтарылган акчанын дагы 9 батирин УКМК өздөрүнө алып атат. Бул кол кесер деп түшүнсө болот. Башка айтканда пара катары сезилет. Себеби дегенде кандайдыр бир башка чоң мүлктөрүн көрбөй коюу үчүн, жашырып коюу үчүн, көз жумду кылып коюу үчүн ошондой келишим болушу мүмкүн. Демек биз талап кылабыз Матраимовдун журналисттер таап чыккан мүлктөрүн, элден уурдаган башка акчаларын, андан башка журналисттер таап чыга албаган дагы уурдап кеткен каражаттарын азыркы бийлик толук түрдө элге кайтарышы керек дагы. Жанагы пенсия, пособие, жөлөк пул жетпей аткан карапайым ушундай нан менен чай ичип отуруп калган элге кайтарып бериши керек. Биз ошону талап кылабыз. Аягына чейин ошол бир тыйын акчага чейин кайтарылмайын биз ошол талабыбызды коюп жүрө беребиз. Азыркындай шоулар менен бизди алдай алышпайт.